Ассалому алейкум, Барпик эже YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, достор! Биз бүгүн Ысык Көл областы, Каракол шаарында выставкада жүрөбүз. Ол жерде жакшы козу кочкор сынакка чыгып атат. Өзүңүздөрдүн жакшы ой пикирлериңизди айта кетесиздер жана сатыкка кара козу бар, бунун да баасын сүйлөшүп, сатып алсаңыздар болот. Бул козу тууралуу маалымат берсеңер. Козунун атасы ак сөөк. Тилекованын корозунан. Тилекован корозунан чыккан, энеси сейрек, 4 айлык. 4 айлык козу. 4 айлык козу. Бул сатылбайт ошондо? Жок, сынакка. Сынакка, өзүңөрдүн чарбаңарга. Өзүбүздүн чарбабызга алдык, буюрса. Машалла, берекесин берсин. Эми бул козу тууралуу маалымат берсеңер, бул сатыкка козуну. Бул козу 2 ай, Сапаттын баласы. 2 айлык козу. 2 айлык козу. Айландырчы, экстрени көрөлү. Баасын канчада атасыңар буну? Канча эми, айтып берип айтсаңар мынча. Баасын айтып койгун, эми ошого карап байланышка чыгат да. Мында экстрени көрүп койсок болот, ары бери жетилесиңер. Тилекованын корозунан. Сөөк. Ак сөөкпү? Атасы ак сөөк экен. Энеси сейрек. Энеси сейрек. Машалла, берекесин берсин. Бизге дагы мына ушундай жакшы чарбалар насип этсин.